Мекенди сүйүү ыймандан, мекенин сүйөт кыйбаган. Мекендеп өтөт өмүр да, мекендеп өтөт кыйла адам. Мекенге барбы сыйбаган? Мекендеп жашап кыйналам, алыста жүрүп эңсеген, канча көз жүрөт ыйлаган. Мекенин багып алыста, мекеним деп жанып да, кусалык кетпей жүрөктөн, айласы кетип кайылда. Мекенин кимдер сүйбөгөн, мекендеп кимдер күйбөгөн? Чыккыла, жаштар көбөйүп, мекендин жүгүн сүйрөгөн. Келечек десе, көзүм төрт, жүрөктө турат жалын өрт. Билемин деги, билемин, мекеним десе, жалын көп. Мекениң болсо айтылуу, төрөлгөн балдар бактылуу, элим деп жашап күнөөлүү, өзүңдөн болсун жакшыруу. Кан төгүп ата бабалар мекен деп жашап келишкен. Сен дагы сүйгүн мекенди, күчүңдү жумшап эмитен. Аскасы асман тиреп кайкалаган, сен менен жүргөнүмдө байкабагам. Бул деген баа жеткис ата мекен, Ала Тоодо ак кар муздөр кайкалаган. Абасы таза, мээлин соккон жели, сал аккан суу, тунук булак шылдыраган. Айтпай сени сүрөттөп калам кантип, жер соруусу өзүңсүң, ата мекен. Жайлоо төр, тоо башы сары челек, сагынганда көрүү үчүн барам сага. Көлдү тиктеп, жээгиңде мээ сергитип, кубат алам өзүңдөн, ата мекен. Гүл жыттанган абадан демди алып, карагайлуу бооруңа оонап алсам, арман болбос койнуңда томолонуп, жанды берсем өзүңө, ата мекен. Сүрөттөөгө өзүңдү тилим жетпес, кооздугу кылымдап көркү кетпес. Жетпей сага өзүңдөн алыс жүргөн, кечир, кечир биздей кызыңды, ата мекен. Далай сырды өз ичине камтыган, кереметтүү Ысык Көлүм жайкалган, карааныңдан кагылайын берметим, сапар тартып келдим сага кайрадан. Жээгиңде турам азыр толкундап, ойлорумдун баарын топтоп, толуктап, сен жөнүндө мукам обон жазууга шарт түзөсүң бирде тынчып, толкундап. Көркөмүңө тойбой турдум мен карап, сугум артып, жазып жаттым ыр курап. Сулуулугуң сырыңды да эч бир жан бүтпөйт го дейм жазып дагы же санап. Жазыла бер дастан болуп дагы да, жайкала бер, Ысык Көлүм, чайпала. Жараткандан белек кылып берилген сен улуусуң, сен берметсиң кыргызга. Ысык Көлүм, чалкыган көк көк деңиз, кенендиги баарыбызга бирдей тегиз. Шарпылдаган добушуңдан моокум алам, толкунуң дүркүн күүнү чертет чексиз. Жээгинде сени менен баарлашам, жылуу сезим козгогон ырлар жазам. Табигат тартуу кылган кереметке суктанып, сыр дүйнөңө аралашам. Ысык Көл, сенден өткөн досуң барбы? Сага айтканды мен башкага айта аламбы? Сырымды төкпөй чачпай сени менен бөлүшсөм да, түпкүрүнө жете аламбы? Ысык Көлүм, сенден мен дем күч алам, танбаймын, жээгиңе күндө барам. Кудурет өзү берген сулуулуктан кубат алып, өзүң менен тазаланам. Кут каалайм, улуу элим, кыргыз жерим, алыстан улуулугуң дайын сездим. Дүйнөнү чаркайланып жүргөн менен, жүрөктө сен жашадың, сени эстедим. Сен менин мекенимсиң, туулган төрүм, сенсиң го жүрөктөгү сүйүнүчүм. Кайгырсаң, кайгыңды мен бөлүшөйүн. Сен да го бар максатым, бүт үмүтүм. Сен болдуң сезимимде ишенгеним. Сен үчүн бүт өмүрүм арнап келдим. Мекеним, сенде тынчтык орносунчу. Жашасын ак калпактуу кыргыз элим. Мекеним, өнүп өсүп күчтүү болчу. Жашасын ак пейилдүү кыргыз элим. Бөлүнбө, бөлүнбө, кыргыз элим, суранамын. Үнү жок балык болуп тура албадым. Бүлүнтпөй кыргыз элин сактагыла, бүтүнсүз келечекти көрө албадым. Ойлорду элге айтып жете албадым. Ал ойдон такыр алыс кете албадым. Бүтүндөп кыргыз элин чачыратпай, бир тилек болсо деген бүт арманым. Келечекти сактайлы, ойлон, кыргыз. Адашканга акылман болгон кыргыз, нарк насилди жоготпой кылымылап, бүлүнгөндү бүтүндөп койгон кыргыз. Ойгон, кыргыз, кеч болуп кете элек. Айткан сөз кээ бирөөнө жете элек. Сатылбай адал жаша алданбастан, кыргызга келсин эми оомат тилек. Бул турмушта нечен сонун издер бар, борондуруп кар жасата кетпеген, не бир укмуш чебер уста адамдар миң тепкечтүү шаты коюп жетпеген. Амансыздарбы, ардактуу поэзия сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, урматтуу кадырлуу коноктор. Бүгүнкү поэзия байрамына кош келиңиздер. Жакшырлар жан дүйнөнүн азыктары, жакшырга жан дүйнөдөй азык барбы? Кай бирде музыканын даамы ширин, бир уртам кашыктагы бал сыяктуу деп, биз сиздерди бүгүн керемет поэзия кайрыктарына жалпыңыздарды чакырып отурабыз. Ал эми бүгүнкү биздин кечебиздин кадырлуу коноктору, өзүңүздөр билгендей, ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы «Мени издесең ырларымдан табасың» поэзия кечесинин бүгүн төрүндө Актал адабий чыгармачылык бирикмесинин таланттары, мыкты калемгерлери, акындары келип отурат. Андыктан келиңиздер, дүркүрөгөн кол чабууңуздар менен кош келиңиздер деп тосуп алалы. Актал адабий чыгармачылык бирикмеси 2020 жылдын 16 июнда атайын Минюста мамлекеттик каттоосунан өтүп, өздүк мөөргө жана күбөлүккө ээ болгон. Мына ошондон тартып чыгармачылык бирикме болгондон кийин бул жерде атайын рет коллегия мүчөсү, ошондой эле байкоочу кеңеш, финансы бөлүмү, координаторлор мына ушул иш алып барып келет. Өзүңүздөр билгендей, Актал адабий иримин мүчөлүккө 67 ар улуттан жазуучу калемгерлер бар. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын журналисттер союзунан 12 мүчө, Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунан 6 мүчө, ошондой эле Россия Федерациясынын Москва областынын жазуучулар союзунун мүчөсүнүн 2, жана дагы Азербайжан, Түркия, Казакстан, Өзбекстан, Россиядан мүчөлөр бүгүн Кыргызстанга келген. Мына ушул адабий иримди түзгөн, негиздеген акын Кайыргүл Сыдыканова эжебизди сахнага чакырабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу поэзия сүйүүчүлөр, келгениңиздерге чоң рахмат. Байрамыңыздар менен. Поэзия жан дүйнөмдүн жыргалы, ак барака түйүшкөн сезим ырлары. Поэзия түркүн гүлдөн жаралган, ак таңдагы өмүрүмдүн сырлары. Поэзия бул бактымдын тамчысы, жашоомдогу эркеликтин жарчысы, тамгалардын шоорусунан тизилген жүрөгүмдүн жалгыз өзүн ачкычы. Поэзия мезгилимдин өктөмү, жадыраган жаштык кездин көктөмү, алга сүрөп абайла деп шык берген, азыр жашоом сенсиз такыр өтпөдү. Поэзия толкуп турган деңизсиң, калем барак экөөң бирдей эгизсиң, жүрөгүмдүн түпкүрүндө туйлаган поэзия, сүйөм сени дегиздиң. Поэзия сен деп соксо жүрөгүм, бирде ыйлайм, бирде кайра күлөмүн. Уяладың гүл бакчаңдан чыкпастан, байралып жылуу жерден түнөгүң. Төрт мезгилдин төрөсүндөй көрөмүн, тайгалансам жыгылба деп жөлөдүң. О, поэзия, сен деп соксо жүрөгүм, жан дүйнөмдү ырларыма бөлөдүң, жан дүйнөмдү ырларыма бөлөдүң. Акындарым, өлбө, өчпө суранам, артыңарда иш калтырсаң кубанам. Күндө толку, күндө шаңшы ыр жарат, алыкулдай өмүр жолун улаган. Акындарым, аруулуктун символу, булут минип чарк айланат дүйнөнү, күндүн нурун алаканга чагылтып, ат үңкүсүн, жылдыздардын сүйгөнү. Кээде тыптынч, жан дүйнөсү мемиреп, кээде толкуп тогуз балдай термелет, кээде жазып теңсиздигин дүйнөнүн, калеминен жууп өтчүдөй сел келет. Акындарым, ар ойду тараткан, мезгилинен артта калбай бараткан, оң келгенде ой чабытын чапкылап, алтын саптуу шедеврди жараткан. Жөнүндө болгондо бизге эки муктар, чоң казактын эки муктары, Албан Кызмат Өтөгөн, ошол Мухтар Шахановдун ырын кыргызчалаганда мындай болот экен: улуу тоодой тулгалуу тууган жердин уулдары, силер менен бир таштап кыргак адам, силер барда келген жок муңдамаган, талааң мына талдырган куш канатын, бабаң мына кеңдигин булгабаган, кайран бабаң арылбай үйүң достон, сый болбоптур сенин бул сыйыңдашкан, досуң түгүл мына бул дасторконуң, касыңа да жатат го жыйылбастан, таманыңдан тагдырдын сыз өткөндөн, ызааттууга карапсың ызаат менен, пейлиңдин кенендиги ушул белем, эшигиңди эч кулпу күзөтпөгөн, көзүмө нур, оюма кыял чачкан, мекенимди муңайсам сүйө албастан, сенден туулган уулмун деп бул дүйнөгө кантип тике караймын уялбастан, айлар кетип жылдардан озот элес, атадаңкы балага мазак эмес, дасторконун жыйбаган бабалардын кайран салтын жойгондор казак эмес дейт. Экөөбүздү табыштырып, убактылууң айырган жаратканга таазим этип миң мертебе жалынам, асыл сүйүүң азабында рахатын сезгиндеп, ортобузда материктер, океандар мелмилдейт. О жарыгым, кыялымсың, үмүтүмсүң чакырган, сен бар үчүн мен тирүүмүн, жоголуп да табылган. Издеп чыксаң бардык жерден табасың, өсөт ал гүл тоодо, чөлдө, ташкада, бирок көрбөй алыс алыс барасың, өсөт ал гүл тоодо, чөлдө, ташкада, бирок көрбөй алыс алыс барасың. Бакыт гүлү бардык гүлдөн башкача. Балким, аны сен өтөсүң тааныбай. Ал жолугат карыга да, жашка да, издегенге тагдырына таарынбай. Ал жолугат карыга да, жашка да, издегенге тагдырына таарынбай. Бакыт гүлү бардык гүлдөн башкача. Адашпагын, түз жолуңда баратын. Баркын билбей үзүп, солтуп таштаба. Жыттабасаң, бер адамга таратын. Баркын билбей үзүп, солтуп таштаба. Жыттабасаң, бер адамга таратын. Баркын билбей үзүп, солтуп таштаба. Жыттабасаң, бер адамга таратын. Бакыт гүлү бардык гүлдөн башкача. Бакыт гүлү бардык гүлдөн башкача. Терезеден көзүм албай карадым. Те алыстан көрүнгөнсүп карааның, мүнөт жылбай закым токтоп калгансып, мезгил үнүн дем чыгарбай тыңшадым. Кулагыма мезгил үнү жаңырып, күткүн деди, күткүн эңсеп сагынып, күткөнүң да сагынычың унтулат, кирип келсе кучагыңа чабылып. Сагынычым алоо болуп жагылып, сапырылып, кыялдарым чачылып, күтүп жатсам шыбырт эткен дабышың, кирип келдиң чыккан айдай жаңырып. Бактым толуп, денем балкып төгүлдүм, колго конгон үр кызындай көрүндүң, искеп жатып тойбочудай жытыңды, өзүм дагы өз бактыма өбүлдүм. Жаркыраган жылдыз сенсиң асманымда, жылмаям сени көздөй басканымда, көкөлөп көз жетпеген те алыскы бийиги сен окшойсуң асканында. Жашоодо эң бир ширин балымсыңбы, үшүсөм ысык берер жалынсыңбы, караңгы түндү сүрүп жарык берген, чыгыштан нур тараткан таңымсыңбы, кыр башын мекендеген улар белең, кырсыктан коргоп турчу тумар белең, сүрдүгүп мен жашоодо камыкканда, сүйүнтүп кел деп колуң сунар белең. Кусалуу болгонумдан үлдүрөйүм, кубанчы жакшыр жазып үлгүрөйүн, туш болуп калабы деп максаттарым, туш тушка көз жиберип дүрбүлөйүм. Кес келчи кандар күткөн тактым болуп, келсеңчи мен эңсеген бактым болуп. Ырым дагы, сырым дагы өзүңсүң. Аткан таңда, баткан таң, баткан күн да сага окшош. Сени менен бүт айлана көркөмдүү, ачылган гүл, бажырайган. Сага окшоп булбул сайрап, күн да салам бергенсип, гүл ийилип, башын ийкеп, жел коштоп, күн да күлүп, баары көзгө сүйкүмдүү. Жаным эргип, ырлар токуйм сөз топтоп. Сен жүргөн жер гүлдөн килем соккондой, сен бар жерде куштар кайкып бийлешет. Аалам сүйкүм, сен бар үчүн жан эркем. Сен жүргөн жер жайлоо жазгы көктөмдөй, маанай жаркып, кандай гана керемет. Сени ойлонуп уктай албайм толгонуп. Сүйүү ачкан жүзүң кандай көркөмдүү, көз алдыма дайым турат элестеп. Сүйүү ачкан жүзүң кандай көркөмдүү, көз алдыма дайым турат элестеп. Ачык асман мелтиреп, көчөдө жаз. Өктөмдө көктөп жер, көңүлүм наз. Кош айтып кете албай жүрөк толкуп, олтурдум ойго батып дагы бир аз. Айлананы курчаган жаздын жели саамайымдан сылады берип демди. Оролуп кучагымда бакыт издеп, жарасы бар жүрөгүмө алам эмди. Табигат кооздугу жаздын көркү, кыялымда термелеп карам көлдү. Толкунумда ыргалган аккуу болуп, махабатта жолуктурам бир өзүңдү. Жаз жамгыры, жаачы, жаачы токтобой, жүрөктөгү муз эритчи орногон, жылуу жаандын мээримине оронуп, гүл болоюн жоо казынга окшогон. Жаз жамгыры, төгө бергин тынбастан, жан дүйнөмдү тазалачы муң баскан. Айта албас арманымды эч кимге, жүрөк ыйдан жазылсынчы ыр дастан. Жаз жамгыры, айлан мейли нөшөргө, жүзүм жууюн ак булуттун суусуна. Тамчылары денем ылдый шорголой, айланайын көлдүн аппак куусуна. Тамчылары денем ылдый шорголой, айланайын көлдүн аппак куусуна. Керемет кеч, сырдашымдай сезилип, кээде эстеймин, эбедеймин эзилип. Кеч жоолуктун кадырына жете албайм, кыйнадың го кымбатымдай көрүнүп. Толкунуна кыялымдын баткандай, тооруп сезим жүрөгүмө жангандай. Толукшуган көңүлүмдүн ээси бол, торгоюмдай обон салып жаткандай. Жипсиз байлап кайдан чыга калдың сен, жигит мырза, марттыгына койдум чен. Сырдуу жанган кабагыңдан окудум, сүйүү отун көзүң менен күйдүргөн. Ыйык сезим нурун менен тартуулап, ыйлап жүрдүм көңүлүмдө канча убак. Ыраак кетип дайым сенден качсам да, ырбап жарам жүрөк терең жанчылат. Жолукпастан арман болуп калсаң не, же жароо кер жарың болуп жансам не? Жашоо болмок жолдун берип койгон соң, жанбай сезим бөлөк болуп калса не? Садагасы балалы, сагынып мен олтурам, көнөрбөгөн сен менен көңүлүмдү толтурам. Кулум минип, тай минип, кубалашып өттү. Бар сырып ыр ааламдан табылган, ой терметип, ой түрмөгүм жазылган. Ыр дүйнөмдөй ширин ойлор бар бекен, кыялымда эргип турат аруу даам. Калпып алып ыр ааламдын каймагынан, ак кагазга калем сабым кайра улам. Жан дүйнөмдүн жандай сырын жазган элем, сүңгүп кирип ыр ааламдын ыр ааламым арбап улам. Ырларым сабагыңа сырым каттым, ырларга болгон ыйык сүйүүм каттым. Ырлардан жашоолорго эргүү алып, сергек сезим серелерин ырдан таптым. Өмүр кымбат, өмүр бийик билгенге, сүйүнбөгөн, тирүү басып жүргөнгө, өлсөң эгер эмне калат артыңда, татыйсыңбы бир жөнөкөй сүйрөнгө? Сурадыңбы оору жандын абалын, сыладыңбы бир жетимдин жамалын, же болбосо аткардыңбы бир ирет алсыздардын сенден күткөн талабын? Жаназада тынч турдуңбу сүйлөбөй, тазаланып бардың бекен кирдебей, аттигең ай, байлыгына көз артып, калбадыңбы көзүң токтоп ирмебей? Дүнүйө калат эскилиги жеткенде, кыш бүткөндө орун берет көктөмгө, учурашса жан дилиңден алек ал, сен адамсың, адамдыктан бөксөрбө. Өлүм келет ичер сууң бүткөндө, убактыңды куру кыял өткөрбө, өмүр деген жел сыяктуу тез өтөт, болбой таны кайрылат деп күткөнгө. Жакшы көр, сени жакшы билгендерди, жалооруп жан дүйнөңө күйгөндөрдү, жөн эле эт жүрөктү чаба бербей, жандабай сенден качып жүргөндөрдү. Байкагын сени сындап жүргөндөрдү, байкагын сени баалап жүргөндөрдү, башыңа билинбеген мүшкүл келсе, борсулдап тааныбастан үргөндөрдү. Алыс бол акыл айтпай мактагандан, алыс бол сага кегин сактагандан, алыс бол орго түшсөң байкабастан, акшыйып колун берип тартпагандан. Жанымда жүрсөң дайыма, кыялым учат алыска, аккуудай сызып. Кыялым өсүп жайылып, тамыр алып тереңдеп, жалбырагың жайылып, бутагың өсүп бүрдөсүн. Ак талым алга аттанып, ааламга кеткин такшалып, күнүмдүк эмес түбөлүк тамырланып жайылгын. Атактуулар көп чыгып, алыска кетсин атагың, жылдан жылга күч алып, бириккен күчтө такшалгын. Жаш акындар көбөйүп, жер жүзүнө даңкталгын, мунара куруп ырлардан ааламга карай жол салгын. Ала тоонун сезген суугун ысыгын, балалыктын балтатыган кызыгын, уялаган сезимимде жакшы ойлор, уяң мүнөз, мен кыргыздын кызымын. Эркелеткен арзып тапкан теңимде, элим сыйлап барган жеримде, жумшак мүнөз, жал-жал көздүү жайдары, билгин келсе, мен кыргыздын келини. Уясынан учар шумкар таптаган, эриш аркак эмгектен эч качпаган, элим үчүн даяр кызмат кылууга эрктүү мүнөз аялмын мен, кайратман. Эсендигин тилеп кутман жеримдин, бүтүндүгүн сурап кыргыз элимдин, уулдарымды тарбиялап өстүргөн эне болдум, буйругу бул Теңирдин. Жолдор күтөт алысы да жакыны, жолдош болуп күмүш сөздүн асылы, гүлүн терип тизмектеген шурудай, күн кармаган мен кыргыздын акыны. Күн болот деп оолуктурдуң, кезигип сыр чечишпей калган кезде шамалга сынган гүлдөй соолуктурдум. Кезигип калдык капыс жоолуктурдум, ыр сапка оон салып созуп турдум. Көйкөлгөн көк шиберге кенең жатып, жүрөккө сүйүү болуп толуп турдум. Эсимен чыгыптырсың, жоолуктурдум, өзгөнү тийбесин деп кооруп турдум. Сездиңби ошондогу махабаттын тунугу, тазалыгын туюп турдум. Аттиң ай, кайдан жайдан жоолуктурдум, түш экен, жакшы жакка жоруп турдум. Каптады кара булут асманымды, кайгы муң чырмап алды жаш жанымды. Атаке, кантип гана унутамын ардагым адам бол деп айтканыңды. Кеттиңби жүрөгүмдү зыркыратып, келечек үмүтүмдү быркыратып. Отурам ойго чөгүп сиз жөнүндө, түн бою көз ирмебейм уйку качып. Арпаны жедирчү элең бууданыңа, аябай камкор элең тууганыңа. Аттиң ай, эрте кеттиң бул жарыктан, айла жок, куран окуп кылам дуба. Арчыйын көздөн аккан жаштарымды, аткарам атаке бай айтканыңды. Каниет кылам кээде сизди тартып, канаттуу ыр саптарын жазганымды. Жакындарым, жакшы мүнөз алчум силер. Жай күнүндөй жапырт мени аяйлаган. Жалгыз таруу ботко болбойт деген өңдү жакшыларым силер менен баяндалам. Кубанганда кубанычым силер менен, күч берүүчүм жакшы сөзгө балкып келем. Оболоп учуп калам дүйнөм түгөл, байытып тургучтарым чексиз терең. Жакындарым, жакшы мүнөз алчуум силер, жолумда даңгыр жолдо болбой чидер. Чай кайнам отуруунун өзү бакыт, жакшыдан жакшы жугат, үзбөйм күдөр. Өмүрдө кол жетпеген жалгыз бакыт, жакшы кеп арноо менен көңүл табып, күнчөлүк өмүрүңдө жорго чап дейт, жөнөкөй болуп алып элге жагып. Акындарым, силер бар да мен бармын, тирүүчүлүк сыйларың да ыргалдым. Таазим кылам ар бириңе баш уруп, татып турам рахаттуу жыргалын. Жакындарым, акындарым, жакшылар, ар бириңдин жүрөгүмдө атың бар. Жаратканым берер болсо жакшыны, дале далай айта турган ырым бар. Жүзүмбү шекер балсыңбы же жылдызбы, күнбүң айсыңбы? Жыпарын чачканы гүлсүңбү, ай жаркыным, айтам кайсыңды? Жашыл төр жайлоо жайсыңбы, жаныма эрмек жансыңбы? Жабыкканы жанга жар болуп, жашоого жаным барсыңбы? Чалкыган бийик төрсүңбү же чыгалгыс аска белсиңби? Жүрөгү кыргыз жеримдин чайпалбас ысык көлүсүңбү? Чыныгы сулуу сенсиңби, чыгарып келбет көркүңдү? Чын эле кандай немесиң, ай чырмаган менин эркимди? Жадырап ойноп күлөлүк, жашоонун баркын билелик. Жарашкан эгиз козудай да жанаша дайым жүрөлүк. Жүрбөстөн эч бир түнөрүп, жүрөктөн жыпар күйлөнүп, жыргалын көрүп турмуштуна жашайды жаным түбөлүк. Жыргалын көрүп турмуштуна жашайды жаным түбөлүк. Бардыгына сүйүм үчүн тосулбайт тоскоолдуктар жолу бүтүн. Чектер болбос эч качан сүйүүлөргө, жашаш керек сүйүүнүн билип күчүн. Ал да, мен да сокур сүйүүм үчүн, күрөшөмүн сүйгөнүмдү сүйүш үчүн. Жектебе тааныган билген жандар, түбөлүк бек болот бизде сүйүү күчү. Азабын тарткан билет сүйүшкөндүн, көргөн соң айтсаң болот ушак кебиң. Асман жерди айланарбыз дербиш боло, жүрөк менен тартышып азап чегин. Сүйгүлө, сүйүүнү билип жашагыла, сүйүнгүлө, сүйүүңөрдү барктагыла. Жаш түгүл карыганда сүйүү керек, жүрөктөрдүн чечимин ак сактагыла. Ааламга жол алыстарда деп жүрсөм, алыс эмес, өз үйүмдөн башталат. Үй бүлөмдүн урмат, тартип, тынчтыгы, пайдубалы дүйнө кезип даңкталат. Жер ортосун издеп жүрсөм кыдырып, менин үйүм жер ортосу турбайбы? Үй бүлөмдүн бекемдиги, колдоосу, сагынганда байкап калдым мындайды. Дүйнө кезип, шаарларды кыдырып, кооздугуна, көркөмүнө таң калам. Бирок жетпейт мээримине айлымдын төрт мезгилде жашоо шаңы кайнаган. Мейкиндикке, жылдыздарга саякат мен үйүмдөн башталаарын байкадым. Аалам кезип, ай асманга учсам да, жылуу очок коломтомо кайтамын. Баратам турмуш изин жолго салып, кайгы муңум көбөдөн изеп ойго салып. Ыр жазам эл журтума жүрөгүмдөн, ак баракта калемим жорго салып. Мөлтүр булак тоосусу шылдыраган, кокту менен өзөндө жылжып анан, табиятта тартуулайт кереметин, көркөмүңө көз артып турдум. Кооздугуңа ата журт балкып алып, кыял менен кыдырам калкып алып, кызматымды өтөйүн туулган жерим, бабалардан насаатсыз артып алып. Жараткандын ак нурлары жаап турсун, жалпы журтум жакшылыкка умтулсун. Арман кошкон жүрөктөгү муң зарлар аппак таңдын мээримине жуулушсун. Кудайымдын нурлары да кубулсун, күндө жаңы ойлор менен кулпурсун. Кыргызымда өзгөрүүлөр көп болуп, алга карай аппак колдор сунулсун. Аалам тарап күндөн күнгө жаркырайт, бабалардын ак тилегин чагылтат. Манас атам, Бакай, Кошой баш болгон алп дүйнөнүн добуштары жаңырат. Энчи кылган эгем бизге бул дүйнө, эч капарсыз жашайлычы күнүгө. Тегиз тээп жараткандын нурлары, теңир колдоп, теңин чачсын күн элге. Манас даңктап, Манас айткан көп болсун, жашоо чиркин ысык көлдөй кең болсун. Ыроолосун жакшы максат тилектер, кыргызымдын ырыскысы мол болсун. Алла Таалам алп дүнүйө колдосун, ата тектер кыргыз элим колдосун. Бышыкталып күндөн күнгө керемет, Ынтымактын чеби болсун коргонуң. Аялмын, уул кызды төрөгөнмүн, ал дейлеп ак бешикке бөлөгөнмүн. Бой жетти, неберелер тай тайлаган, эл жүреп, эт жүрөгүм сүйүүм бердим. Аялмын, кабыргадан жаралганмын, эркелектин кеңешчиси саналганмын. Эрки күчтүү керек десе элим үчүн, жарышта мөөрө еңип аларым чын. Аялмын, аялуумун, асыл жанмын, күн чыгып нурун төккөн аппак таңмын. Бирөөгө эже, уул кызыма эне болсом, жолдошума ажарлуу аруу жанмын. Аялмын, мекенимди сүйө билем, ата журтка ай күндөй жана берем. Күнөстүү ала тоолуу кыргыз үчүн түбөлүк кызы болуп кала берем. Элим деп согот ар бир кыргыз жүрөгү, жерин коргойт эр азамат үмөтү. Сапарларда алыстарда жүрсө дагы, сагынып кайтат өз жеринде түбөлүктүү түнөгү. Кыргыз жерим менин кылымдардан кылымдарга сакталган, кыргыз элим менин эр жүрөксүң бабаң Манас баатырлыктан аңталган. Жүрөктө ыйман, жүзүбүздөн нур тамган, көзүбүздөн от жанган, бүт дүйнөнү сулуулугуң камшаткан. Жерим менин берет мага күч кубатын, элим үчүн талбай эмгек кыламын. Көз алдымдан кетпей дайым элесиң, сары челегим, ысык көлүм дем бересиң. Кыргыз жерим менин кылымдардан кылымдарга сакталган. Ичиң толо гүл бакча, көркүң сыйлуу мекеним, бир өзүңдө жашаган биз бактылуу экенбиз дейт. Бүгүн сиздерге керемет сонун майрам тартуулаган Ак Тал адабий чыгармачылык бирикмесинин жалпы жамаатына бир дүркүрөтө кол чаап колдоп коелу. Ыр күйөрмандары, бүгүнкү биздин Ак Тал адабий чыгармачылык бирикмебиздин эң жакшы деген чыгармаларын, эң жакшы обондорун, эң жакшы ырларын, поэзиясына кечесине күбө болдуңуздар. Биздин жыл жыйынтык бир өзүбүздүн эмгегибиз, өзүбүздүн калемдерибизден, баардык жан дүйнөбүздөн жаралган ырларыбызга, поэзияларыбызга күбө болдуңуздар. Сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Ошондой эле Ак Тал адабий чыгармачылык бирикменин жалпы жааматына жана ЭЛТР каналынын теле «Мени издесең, ырларыңан табасың» аттуу теле долбоордун автору Айбек Асанбековичке бизди ушундай шарт түзүп берип, ушу жыл жыйынтыгыбызды жыйынтыктап, ушу сахнага чыгарган үчүн терең ыраазычылык билдирүү менен бирге жаңы жылда келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Жаңы жылда жакшылыктардын жылы болсун, баардык жакшы ийгиликтерибизди, кичине волнение болуп атат, ийгиликтерибиз болсун. Баардыгыңыздарга ден соолук, аманчылык, бар болуңуздар. Ак Тал адабий чыгармачылык бирикменин мүчөлөрүм, сиздерге терең ыраазычылык билдирем өзүмдүн атыман. Жан дүйнөңүздөр мындан ары дагы жакшы жакшы ааламга сапарыбызды арта берели. Сиздерге чоң ыраазычылык, рахмат. Кайыр эже, өзүңүз бир жакшы ыр окуп коюңуз эми. Ыр окумайынча биз баягы поэзия кечесин жыйынтыктай албайт экенбиз. Келиңиз анда, кана. Биз эми баарыбыз тең шартка байланыштуу мигрант болуп жүрөбүз. Эми мигрант болуп жүрсөк дагы, ушу жүрөгүбүз Кыргызстан мекен деп согот. Ошон үчүн мен ошо «Укчу аалам» деген ырымды окуп берип коеюн. Укчу аалам, укчу, сага жар салам, аял заты болом мен да жаркыган. Айланама жакшы адамдар чогулуп, айыктырды жүрөгүмдү ооруган. Укчу асман, булуту жок томуктай, аял заттын улуулугун толуктай. Ыйлатпачы сулуу көздүн карегин, назик болгон көздөрүн, көңүлдөрүн оорутпай. Укчу аалам, укчу күнүм, сага айтайын мактанып, аял затка нурун чачкан даңктанып. Мемирейин уйку тартып дүйнөмдү, жылуу жумшак мээримиңе жазданып. Укчу гүлүм, бажырайып ачылган бүрүң сенин ыр дүйнөмө чачылган. Аял заттын бутагындай сактап кал, бурганактан күнөөсү жок катылган. Укчу көлүм, мемиреген сен чалкыган, аял заттын бүт көөдөнү балкыган. Арманы жок жашоо берчи баарына, жыпар жыттуу гүлгө окшогон аңкыган, жыпар жыттуу гүлгө окшогон аңкыган. Баарыңыздарга рахмат, терең ыраазычылык. Урматтуу бүгүнкү ыр сүйүүчүлөр, поэзия сүйүүчүлөр, урматтуу бул Ак Тал, аты да жакшы, заты да жакшы адабий чыгармачылык бирикменин мүчөлөрү, сиздер бүгүн бир бизге абдан бир жакшы бир нерсе тартууладыңыздар. Чоң бир маанай жаркыган жакшы мыкты чыгармачылык эргүү тартууладыңар. Ушул Ак Тал адабий ийрими кыска мөөнөттө, кыска аралыкта ушунчалык бир жогорку жетишкендиктерге эгедер болду. Кайыркүл айым, сизге биз ыраазычылык билдиребиз. Ушул Ак Тал ийриминин жетекчилигин болуп, өзүңүз колго алып, өзүңүз каржылап, баардык ысык суугуна, өйдө ылдыйына түтүп, ушунчалык чоң бир чыгармачылык күчтү мекеме, уюм катары өздөштүрүп кеттиңиздер. Баардыгыбыздын сапарыбыз байсалдуу болсун. Жан дүйнөбүздө дайыма жакшы ырлар коштоп жүрсүн. Кудай буюрса, ЭЛТР каналынын дагы поэзия майрамынан жолугушканча саламатта калыңыздар дейли.